Үчүнчү этажында жалаң кабинеттер, анан ажаткана кабинеттер. Жалпы жонунан бул 1,5 гектарга курулуп атат. Жер хаос, э? Өзүңүздөр билгендей, быйыл өзгөчө Бишкек шаары үчүн кубанычтуу жылдардын бири болуп атат. Себеби Бишкек шаарында биздин урматтуу президентибиз Садыр Нуркожоевичтин тапшырмасы менен 15 мектеп, 5 бала бакча куруу тапшырмасын бизге берди. Себеби Бишкек шаарында 178 000 окуучу окуйт. 178 000 окуучунун эки сменде, кээ бирки мектептерде үч сменде окуган дагы учурлар бар. Борборубуз Бишкек шаарында мектеп маселеси, бала бакча маселеси өтө курч, бирок Бишкек шаары борбор болгондон кийин ушул чечилиш керек. Себеби бул мектеп, балдар биздин келечегибиз. Биз жакшы билим берсек, жакшы мугалимдер окутса биздин балдарды, биздин келечегибиз жаштар. Ошон үчүн бизден жакшы, биздин кыргыз мамлекетибизге кызмат кыла турган, Кыргызстанды дүйнөгө тааныта турган биздин жаш окуучулар, билимдүү балдар чыгыш керек.